Саламатсызбы? Жакшы, рахмат, рахмат. Немесе еще плюс биздин мына инновациялыгыбызчы, биринчиден, капельный болот, таптакыр арык болуп, арык деген болбойт да. Ошол полный немеге только трубопроводный болот, капельный орошение менен. Анан могул жерде өзү кудай таала. Биз азыр каерде турабыз? Биз могул жерде турабыз, мына туннелде, мына туннелде турабыз. Азыр үч туннель, бир үч туннелди да баштадык, үч туннелди да баштадык. Мына ал жерде, мына биринчи мына чыгыш жагынан өйдө карап баштадык да. Бул дагы азыр мына 206 метр жүрдүк, мында дагы азыр 196 метр жүрдүк. Бул эки туннелде уже мындай неме, түндүк жагынан, түштүк жагынан да баштадык. То есть уже эки жагынан тең кирип койдук да, баардыгы уже ишке берилди. Только мына азыр үчүнчү туннелибиз, буягын азыр даярдап койдук, газдарды жылдырып, буну да баштайбыз. Азыр бүгүнкү күндө биз элибиз өзүбүз 100 миллион топтук да, 100 миллион. А мамлекеттен, өзүңүз билесиз, өзүңүз баягы 50 миллион бербедиңиз беле, ал менен абдан күч берди да. Ошолчу, биринчиден, кабыл алганыңыз, экинчиден, мынандай бир көңүл буруп колдогонуңуздан элдин духу көтөрүлүп, абдан мындай салымды кошуп, мына ишеним болупчу. Анан ошондуктан биз мына техникаларды алып, азыр жерде дагы токтолом. Ошентип мына ал жакты биз өзүбүз кылмакчыбыз. Баткен областын колдоп келип, Алтан Каданга канчалык жардам берип атасыз. Сиз менен сыймыктанабыз. Баткен областы өнүгүп атат, мамлекетибиз дагы өнүгүп атат, иштерибиз жакшы болуп атат. Кудайга шүгүр. Сиздей президентибиз үчүн биз эл журтубуз сыймыктанып атабыз. Рахмат, рахмат. Эми биз эми милдетибизди аткарып атабыз. Садыр Нуркожоевичке четтен бери сизди көрүп атабыз. Бар жокту өзүңүз көрүп чыктыңыз. Мына жерге дагы келгениңиз жакшы болду, себеби моундай иштерди анча мынча боло элек да эле. Сиз өзүңүз көзүңүз жетип, акча бөлүп, финансировать эте баштадыңыз эле. Бул жерде ушунчалык мына Якутия, Бурятиялардан келген «Алрос», «Алмазы России» деген ондогон жылдар начальниктер болуп иштеген балдар келип иштеп атат. Буларга ишенип туруп, ойлонбой, коркпой туруп акча берсеңиз боло берет да. 50 миллион мен спонсорский фондуман бергем, 100 миллионду өкмөттөн бияка Баткенге бөлүнгөндөн бердиргем. Азыр дагы 100 миллион белдирем жаңы жылга чейин. Азыр жакын арада, эртең бүрсү күнү барып бөлдүртүп берем. Рахмат. Бир көрүп кетейин деп бир кыдырып көрүп чыкпайлыбы? Биз мына бул жерде жаңы эсеби, жаңы технология колдонуп да, муну ШЗ деп коет, затяжка деп коет да. Муну деген Россияда немеде, мынау Кузнецте, баягы Кузбасс, билесиздер, булар абдан көп колдонулат экен. Ошолордон алдык. Мына баягы аркылуу Алросада иштегендерден. Тиги жерге чейин жеттиби ошондо? Ошондо азыр ошол жерибиз 196 метр. Жок, бул сланец. Ушу ушундай жумшак. Көмүр окшош экен да. Көмүргө окшош. Мында ушу сурма кошулуп чыкса жакшы болот эле дедим эле, чыкпайт. Чыкпай атабы? Чыкпай атат. А так жөн гана ушундай эме. Ушу жөн эле ушул порода чыгып калат экен, порода. Ошондуктан биз Бунун өзүнүн изин бербейби породанын? Жок, биз берип атабыз анализге. Анализге берип Анализге берип атабыз. Көмүргө окшош экен да, кадимки эле көмүр. Ошондуктан муну мына специалисттер менен берип турабыз. Кичине болсо нары жактан бир немеден пирит чыкты. Пирит чыкты, бирок алтын чыкпады. Бүт эле кылып атабыз бүгүн. Жакшы ийгилик, жакшылык иштерде ийгиликтүү болуп, дайым жүзүңүз жарык болуп, ден соолукта, баардык бийликтегилер ден соолукта болуп, иштери ийгилик болуп жүрүшүн Алладан. Рахмат, рахмат. Келиңиздер, саламатсыздарбы, Күтпөгөн нерселерди көрүп жатабыз азыр. Жолдорду айтпай эле коелу. Калган мына ушу өткөн улуу адамдарыбызды сыйлап, ошолорду дагы сыйлай турган мезгил келди деп Исхак Раззаковдун кыздарыга чейин алып келип турасыз. Бул деген сиздин ушу өтмүштөрдү сыйлаганыңыз, ошол улуу Баткен областында эле эмес, Кыргызстанда улуу инсандар өткөн. Ошолордун орбайы сизди колдоп жүрсүн дайыма. Ишиңизде ийгилик боло берсин. Мусулманга Алла Таала бир ыра көргөн жакшылык болсо, илайым сиздерге берсин. Сиздердин дооруңуздарда кыргыз эли өтө бийик жетишкендиктерге жетип, бейпил жашоого насип кыла берсин баардыгыбызга. Аллаху акбар. Айтканыңыздар. Аман болуңуз, тынч болуңуз. Келиңиз. Айтман. Ооба.